Бүгүн Бишкек шаардык сотунда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр Дүйшөнкул Чотоновдун кылмыш иши боюнча сот отуруму уланды. Бүгүнкү отурумда күбө катары 18 адам суралмак болчу. Убакыттын жетишпегендигинен ал күбөлөрдүн баары суралган жок. Текебаевдин жактоочулары Мегакомду 2010 жылы жетектеп, азыркы учурда абакта жаткан Азамат Мырзалиевди күбө катары чакыруу өтүнүчүн келтиришти. Сот жактоочулардын өтүнүчүн прокурордун макулдугу менен четке какты. Мындан улам жактоочулар соттук жааматка ишенбөөчүлүк келтиришти. Көрсөтмө берүү үчүн чакырылгандардын бири Сүйүнбек Канатбеков 13 майда Өмүрбек Текебаев менен өкмөт үйүндө жолугушканын, ал кайсыл убакта кайда болгонун айтып берди. 13 май күнү Жалал-Абадта жана мындай горячий точка болгонунан ошол жөнүнө чогулуп аттык. Ал жерде Бакиев облус губернаторствону ээлеп алыптыр. Ошол жакта Бакиев бардыгы тууган туушкандар менен ошол жакта келген ээлеп алыптыр бардыгын. Ал жерде Текебаев Василбек деген инибиз бардыр. Ошого жардам катары ошол жактагы тууган туушкандарды дагы звонить этип отурдук. Ошол Василбекке жардам бергиле, ошол жаңыз болуп калбасын ошол жакта. Ал да биздин партиябыз болчу, Жалал-Абад областы боюнча координатор эле. Сүйүнбек Канатбеков Дүйшөнкул Чотоновду 13 майда өкмөт үйүнөн көргөн эместигин кошумчалады. Массалык маалымат каражаттарын видео камералары менен сот залына киргизбей койгондугуна байланыштуу отурумду журналисттер аудио жазуу аркылуу чагылдырып турушту. Прокурор Белек Маматбаев Текебаевдин ошол учурдагы жан сакчысы Текебаев 2010 жылдын 13 майында супара эс алуу жайына барган, сиз ошол жерден көргөнсүзбү деп суроо салды. Ушул убакта Өмүрбек Текебаевдин ачуусу келип катуу сүйлөп жиберди. Возбуждение просто сделал. Такого не было. Коррупционер не было такого. Такого не было, ваша честь. Вот теперь делайте замечание, прокурор. Согласно 191 статье. Эгер жалган болсо чыкпексиң, суроо. Ач. Ач деп. Жок, ваша честь. Жок. Жактоочулар прокурорго сиз эмнеге таянып, Текебаевдин 13 майда супарага барган деп жатасыз. Барганы чын экенин билсеңиз, кайсыл жерден окудуңуз, далилдеп бериңиз дешти. Прокурор иштин 2-чи томунун 19-чу барагында Текебаевдин ушундай сөзү жазылган деп айтты. Жактоочу Чынара Жакупбекова Текебаевдин көрсөтмөсү 2-чи томдо жазылган эмес. Сиз иш менен жакшылап таанышпай туруп айтып жатасыз деди. Өмүрбек Текебаевдин жактоочулары прокурорго ишенбөөчүлүк көрсөтүп, бирок соттук коллегия өтүнүчтү четке какты. Отурумдун жүрүшүндө 2010 жылы Конституциялык кеңешмени уюштурган адамдар көрсөтмө беришти. Кеңешме төрагасынын орун басары Клара Сооронкулова Текебаев 13 май күнү түштөн кийин жыйынга катышканын жана ага өзү жетекчилик кылганын айтты. 13 май күнү ошондо тегерек стол 1:30 1 саат 2:00 бүттү. Андан кийин түштөн кийин ошо тегерек столдон кийин саат 4:00 5:00 Конституциялык кеңешменин жыйыны башталды. Ошол күн эмне үчүн эстер алды? Анткени Руслан Бекназаров башкарган бир топ адамдар Мисполько сессиясынын алдында митинг уюштурушуп, жанагы конституциядагы сенттик мамлекет боюнча маселени көтөрүп, ошол жерде каршы митинг уюштурушту да. Анан биз кеңешмеге чогулуп, ошол сенттик мамлекет боюнча талкуу башталганда бир пикирге келе албай, ошол маселени добушка кое албай бир топ баргандай каршы сөздөр чыгып, талаш тартыш болуп атты. Анан ошол конституциялык кеңешмедеги абал курчуп бараткандан биз Өмүрбек Текебаевди жыйында экен, убактылуу өкмөттүн жыйынында экен, ошол жактан чакыртып, анан өзү келип бир 6:30 келип, анан кечке чейин ошол кеңешмени өзү алып барды. Соттук иштин жүрүшүндө Өмүрбек Текебаев сот үчүн маанилүү жагдайларды белгилеп өттү. Сотто баарлыктан күбө бул жерден хронологияны айтып, маршрутту айтып алган, башка жака барган эмес. Текебаева ошол өкмөт үйүндө анан Саят мейманканасында отурган анан пенарда. Жок, 13 десе сиз биз протест билдирсек дагы, албетте мен одон өтүрүндө протест билдирдим. Сиз ошону токтотуп койбодуңуз да, мен делону окуп койчу, карап койчу, жалган айтып атасыз десем, сот суроону отмот кылышыңыз керек эле сизче.
Анан жок жооп берсин. Эми жаңылпат дейсиңер. Жаңылбайт, көргөн адам унутпайт. Он үчүндө аякта болгон менен сурагым келет эле. Жетисинде аякта болгонсуз. Бакитин кызматын бузушкан болуш керек булар. Эскерте кетсек, 16 августта 1 май райондук сотунун судьясы Айбек Эрнис уулу Өмүрбек Текебаевди жана Дүйшөнкул Чотоновду 8 жылга эркинен ажыратып, мүлкүн мамлекетке чегерүү жана бошотулгандан кийин 3 жыл мамлекеттик кызматка иштебөө тууралуу өкүм чыгарган. Бирок башкы прокуратура райондук соттун чечимине макул болбой, соттолуучулардын абакта өтөөчү жаза мөөнөтүн узартып берүүсүн сурап, Бишкек шаардык сотко апелляциялык арыз менен кайрылган. Бүгүн башталган сот отуруму 11 сентябрь күнү улана турган болду. Рыскүл Жайлыбай кызы, Таза Гүлөмүлбекова, Азамат Жумаделов, Next Story күндүн темасы үчүн.